Менин өзгөчө кайрылуум бар. Мына ушул баракчага баардыгыңыздар «пожаловаться» басып коюңуздар. Себеп дегенде, бул «Чындык KG» деп аталганы менен «Калп KG», «Калп KG» сары түстөгү. Элибиз акылман, элибиз сабырдуу, элибиздин ой жүгүртүүсү өтө мындай курч, баардык нерсени туура түшүнгөн эл. Ал эми ушуга окшогон бузукулар элибиздин арасында сасыткы жаратып жатат десем дагы болот. Ошондуктан мындай сайттар жоголсун, мындай сайттар жабылсын деп айтат элем. Бул жакта мечиттерге жада калса орус улутундагы баардык башка христиан диндеги адамдардын баардыгына хиджаб кийгизет, жоолук салдырат, анан кийин гана мечитке киргизет. Мен мына ошол образда гана сүрөткө түшкөм. Мен өзүмдү хиджаб кийип кеттим же болбосо бир динди кабыл алдым деп айта албайм. Ким Дубайга келген болсо, ким чет мамлекетке чыгып, чет мамлекет жөнүндө түшүнүгү бар болсо, ал нерсени туура түшүнөт. Мисалы, менин жанымда Акмарал деле жакшынакай жоолук менен, бул жерден сатып алган улуттук кийимчен жүрөт. Эч качан бир динге кирип кетип же башкача деп казак элинде, мисалы үчүн, Акмарал жөнүндө эч ким айтпайт. Бизде деле элибизди эч кандай бир ушундай нукта сөз кылат деп айтпайм, бирок ушундай жаман сасыткы сайттар адамдардын аң сезимин бузуп жатат десем болот.